Гапыр Мадаминов, Баткен облусунун Лейлек районундагы номер 3 эксперименталдык гимназиясынын директору, педагогика илимдеринин кандидаты, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими. Саламатсыздарбы, урматтуу тайпа мүчөлөрү? Талас облусундагы Энелер мектебинин айым жана жаш мугалимдер мектебинин координатору, агайдын шакирти Салтанат Бейшенова. Урматтуу 7 тубандагы менин сүйүктүү Энелер мектебиндеги айымдар, ардактуу апалар. Бүгүн сиздерге ата-энелер сиздер үчүн китебиндеги мугалим, мектеп, китеп, билим жөнүндө балдар менен үй бүлөдө аңгемелешүү темасына көңүлүңүздөрдү бурсам. Кымбаттуу ата-энелер, сиздер өзүңүздөрдүн балдарыңыз үчүн эң биринчи үлгү, насаатчы, кеңешчи, ишенген жол көрсөткөн адам болосуздар. Сиздердин насаат сөздөрүңүздөр алар үчүн өтө маанилүү. Ошол себептен үй бүлөдө, дасторкон айланасында коноктор менен олтуруп калсак да, же өзүңүздөр дагы балдарыңыз менен олтурганда, мугалим, мектеп, адабий китеп, билим жөнүндө сиздердин оозуңуздардан бала угуп турса, анын өтө чоң тарбиялык мааниси бар. Ошондой эле аны биз эки жол менен дагы карасак болот. Биринчиден, үй бүлөдө балдарды атайын чогултуп, же дасторкон үстүндө мектеп, мугалим тууралуу сүйлөшүп, ошол өзүңүздөрдүн дагы китеп окуганыңыздар тууралуу, мектеп курагыңыз тууралуу балдарга айтып берсеңиз, анын дагы өтө чоң таасири бар. Көз карашын керектүү багытка буруп турасыздар балдардын. Ошондой эле экинчиден, мында сиз түздөн түз балдарыңызга эмес, өмүр жолдошуңуз же келген коноктор менен дагы билим, мектеп, маданият жөнүндө сүйлөшсөңүз, бул аңгемелешүүгө балдарыңызга мүмкүндүк берсеңиз, анда мунун пайдасы өтө жогору болот. Анткени бул сезилбестен, бирок жугумдуу таасирин берет балдарга. Ошондой эле окутуп тарбиялаган мугалимдер, алардын эмгегинин мааниси жөнүндө дагы аңгеме курсаңыздар балдар үчүн абдан жакшы болот. Кээ бир ата-энелер окуучу балдары үчүн атайын Бишкекте, Ошто окуп жүрүшкөн студенттерди үйүнө бир пыяла чайга чакырып, аларга ызаат, урмат көрсөтүшөт. Балдары менен аңгемелештирип, бирге олтургузат экен. Ал студенттер окуунун жүрүшү, ошондой эле студенттик күндөрү жөнүндө кызыктуу айтып берсе, балдарга дагы таасирлүү болот. Кээде үйгө илим билимдүү, көптү көргөн, билимдүү, урматтуу коноктор келсе дагы, алардын кымбат сөз, аңгемелерин уксун деп, ата-энелер керек учурунда балдарын дагы чакырып, алар менен олтургузат. Бирок булардын баардыгын этияттык менен ар убакта балдарды тажатып жибербестен, ошол эле учурда системалуу, жөнөкөй алып баруу керек. Өтө эле ашыкча насаат айта берүү, мажбурлоо, коркутуу, таңуулоо балдарга дагы зыянын тийгизип коет. Баары табигый, жөнөкөй болушу керек. Урматтуу айымдар, биздин бүгүнкү темабызга байланыштуу агайдын мугалимдер үчүн арналган Устаттык өнөрү деген китептен дагы эң керектүү, сиздерге байланыштуу цитаталарын дагы алып чыгууну туура көрдүм. Анткени сиздер мектеп менен дагы тыгыз байланышта болсоңуздар, балдардын тарбиясын жакшы өз көзүңүздөр менен көрө аласыздар. Мисалы, өтүлүп жаткан сабактардын сапатын, балдардын сабагына дагы катышсаңыздар, биринчиден мугалимдин өткөн сабагынын сапатын көрө аласыздар. Экинчиден, ошол класста башка балдарга салыштырмалуу өз балаңыздын билимин, тарбиясын өз көзүңүз менен дагы көрсөңүз жакшы болот. Сиз ошол мектепке барып, балаңыздын сабагына катышкандан кийин дагы үйгө барганда балаңыз менен жакшы диалог түзгөнгө дагы шарт түзөт. Эгерде сиз мектепке барып турсаңыз, үйгө барып, балаңыз менен мектеп, билим жөнүндө дагы сүйлөшүүгө өзүңүз даяр болосуз. Анткени сиз өз көзүңүз менен көрүп, сабактарына да катыша алдыңыз. Урматтуу апалар, эгерде сиз мектеп менен тыгыз байланышта болсоңуз, өзүңүздүн абийириңиз, урматыңыз, мектеп, мугалимдер өз балаңыздын алдында дагы өсөт. Ошондой эле балаңыздын достору ким экенин дагы мектепте болуп кененирээк биле аласыз. Эгерде сиз мектеп менен жакшы байланышта болуп барып турсаңыз, балаңызды окутуп, тарбиялоодо мугалимге жардам бересиз. Ошондой эле балаңыздын билим алуудагы, тарбиялануудагы кемчилигин, себептерин билип,
оңдоого мүмкүнчүлүк аласыз. Ошондой эле мектепке барып турсаңыз, туура тарбиялоодо педагогдордон усулдук, педагогикалык, психологиялык кеп-кеңеш, консультация дагы ала аласыз. Сиздердин мектепке барууңуздар дагы мугалим үчүн өтө чоң жардам болот. Балаңыздын мугалим билбеген мүнөздөрүн, адатын, оорусу, кызыгуусу жана башкалары тууралуу мугалимге айтып, аны ар тараптан билип, туура тарбиялоосуна сиз мугалимге дагы чоң жардам бере аласыз. Демек, урматтуу апалар, ардактуу айымдар, биз дасторкон четинде отурганда дагы балдарыбыз менен мектеп, китеп, мугалим тууралуу жакшы кеп-кеңештерибизди айтып турсак, алардын дагы психологиясында жылуу, аяр мамиле, китеп окууга, мугалимди сыйлоого жакшы дилгирленүү пайда болот. Бүгүнкү темабызда мына ушул устаттык өнөрү менен ата энелер сиздер үчүн китебинен дагы алынган маалыматтарды сиздерге берүүгө аракет кылдым. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Сиздер менен болгон мен Салтанат Бейшенова, Талас облусу.